Адам эмнеге жаралды? Жашоо эмнеден турат? Аалам кандай айланат? Ата-эне ким, жубай ким, бала ким? Атыл деген ким болуш керек? Мамлекет кандай түзүлөт? Саясат кандай жүргүзүлүш керек? Мунун баары тиричилик. Суроолор көп, жообу да арбын. Кимдики туура, кантсе болот? Түшүнүк пикирден башталат. Чогуу пикирлешели. Акыл калчап көрөлү. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala rasulihi ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatly Kırgız elim. Assalamu aleykum hurmatly Müslüman biradarlar. Assalamu aleykum mekendeşler. Assalamu aleykum hurmatly eje karındaşlar. Ata-eneler, jana meni ugup жаткан жалпы радио окуучулар. Келиңиздер, бүгүн дагы акыл калчап көрөлү. Бизге берилген убакыт балким биз кандайдыр бир көтөргөн маселени аягына чыгууга мүмкүнчүлүк бербестир. Бирок ошентсе дагы биздин негизги максатыбыз сиздерди бир аз болсо да ойлонтуруу. Бир аз болсо да сиздерден ой алуу жана сиздер берген ойду жалпы журтка жеткирүү. Антпесек, акыл калчабасак, өзүңүздөргө белгилүү болгондой өткөн тарых биздин каталыктарыбызды ар дайым эле кечире бербейт экен. Келиңдер, бүгүнкү күн, бүгүнкү кырдаал, биздин руханий дүнүйөбүз, биздин ибадаттарыбыз, биздин мамлекетте болуп жаткан иштерибиз, социалдык чөйрөдөгү иштерибиз. Келиңиз, бүгүн эмне гана бизди кыжалат кылып атат, жоксо эмне бизди кубандырып атат, ушул жөнүндө берилген убакытта сүйлөшүп көрөлү. Түз эфирде пикирлешүү жана Мыктыбек Арыстанбек. Бүгүн сиздер менен биз колубуздан келишинче бизди кабатыр кылып жаткан, жоксо бизди кубандырып жаткан, же биздин көтөрүп жүргөн демилгелерибиз барбы? Кандай ой пикирлерибиз бар? Булардын баардыгы бүгүнкү күндөгү Кыргызстандын атуулдарынын бир күндүк болсо да акыбалын оңойтуу максатында, бир күндүк болсо дагы ташвишин чогуу көтөрүү максатында чыгып жаткан долбоор, ошондуктан келгиле чогуу бололу. Бизде байланышта радио окуучу. Алло, саламатсыздар. Саламатчы, атыңыз ким? Мен Гүларамын. Гүлара. Мен суроону башынан укпай калдым, бирок ортосунан угуп атам да. Гүлара, анда мен сизге суроо берейин. Канча балаңыз бар? 2 балам бар. Уул, кыз? Кыз, уул, уул. Канчада уулуңуз? Уулум чоң, кызым 5 жашта. Чоң дегенди канчада? Балам 17-де. 17-де. Жакында буюрса чоң эне болот экен. 5-6 жыл көз диримемдей. 5 жылдан кийин го. Буюрса. Балаңызга кандай тарбия берип келдиңиз? Сизди багабы карганда? Багат. Муну шаарда өсүп калганбыз да. Мен айылдын кызымын да. Анан кайсы айылдан келдиңиз, сыр болбосо? Мен Токтогулдун. Кыргыздын каймагы. Каймагыбыз. Анан кийин менин кайын журтум шаардыктар да. Бирок мен өзүм тарбия бердим. Биз деген кечиресиз, туура эмес айтып койсом, мындай мусулманчылык деп атпайлыбы? Светский өлкөдө өсүп калгандыктан бир аз каада салттын артта калдык дегиңиз келип атат да, туура? Жок, баарын эле билебиз. Себеби дегенде азыр могу шаардын чекесинде айылга барып жашап атат да, картайганда кетет экенбиз да баары. Бар жерге барабыз. Барар жерибиз ошол экен, жакында айткенбиз да кете турган жергечи. Анан кийин тарбия бергенде жакшы эле, бирок биздин балдар мусулманчылыкты көп билбейт да. Бирок тартиптүү. Сиз каалайт белеңиз ошону? Мен каалайм, бирок деген өтө эле моунтуп чүмчүп жоолук салынгандарды жактырбайм да. Албетте. Кыргыз андай деле чүмкүнүп жоолук салып ийген деле. Ошентип салынбайт болуш керек. Себеби дегенде биз деген илгертен бери мынтип историяны караганда, тарыхты карабасканда, биздикиде айга сыйынышкан, ташка сыйынышкан ата бабаларданчы мындай мусулманчылык көп берилген эмес да. Ошондуктан мусулманчылыкка өтө албайт болуш керек да. Биздин азыркы мезгилде жаштар, карыларыбыз андан бетер даяр эмес болуш керек. Анан сразу эле монтип чүмкөнтүп, ар кандай жанагындай багыттар менен келип атпайбы мусулманчылык, каршы жагынан дагы, туура эмес жагынан. Ошондон жаштар көп адашып калып атышат да, мисалы мен. Муногу Гүлара, сиз үйдө отурат окшойсуз чындап эле. Көптөн бери коомдо бир чыгып барасаңыз, коом бүгүн башкача. Тагыраак айтканда, бүгүн коомдо элдер тетирисинче бүгүнкү күндө проблемаларына жооп издеп, тагыраак айтканда экономикалык, саясий проблемаларын албетте мамлекет чечет. Социалдык маселелерин мамлекет чечет. Бирок руханий өзүнүн проблемасын, фундамент болгон проблемасын
эч ким чечип бере албайт. Ошого каяктан жооп издеп, каяктан жооп табам дегенде коомдун бүгүн эки көзү төрт. Тагыраак айтканда руханий жардылык муну Куранбек Салич Бакиев өткөндө чыгармачылык интеллигенция менен жолугушканда айтты, Айтматов айтты бул сөздү. Бүгүнкү күндө биз оңолобуз десек, руханий талапка жооп беришибиз керек деп атат. Ал эми мен 100.000% гарантия менен айтам, бул талапты бир гана ислам канааттандыра алат да бүгүнкү күндө. Бир гана ислам адамдын 24 сааттык жашоосунда кандай жашаганда кыжалат болбой жашай алат. Мына ошону бере алат. Демек, бүгүн муну коом да түшүндү. Коом Кудайга шүгүр бүгүн тайпасы менен динди кабыл алууда. Чүмкөнгөн кыздарды бирөө таяктап чүмкөгөн жок. Тагыраак айтканда алар өздөрү Кудай бизди жамынып жүр деп аткан турбайбы? Кудай бизди жылаңач жүрбөгүлө деп аткан турбайбы? Сулуулугуңуздарды бир гана күйөөңүздөргө арнагыла деп буйруган турбайбы деп ошол аятты түшүнүп өздөрү чүмкөнүп атат. Сен иштен айдай чүмкөнсөң десең, айдасаң айдай бер, рызкыны Кудай берет деп атат. Ал эми кээ бир кайраттуу карындаштарыбыз, алар соттошом деп атат. Сен менин жолугумду чечкенге укугуң жок деп атат. Чындыгында бүгүнкү күндө биздин коом ушундай бир тарыхтан маалымат берип койду да, биз айга сыйынган эл, биз ташка сыйынган элбиз деп. Андай эмес, урматтуу мекендештер. Мына биздин тарыхты карай турган болсоңуздар, кызды тарбиялоо институту жолуктан турат өзү. Топудан келет. Аягы элечек менен бүтүп атат. Элечектин мына үстүндө кепинди алып кое турган болсоңуздар, мына өзү мусулман хиджабы. Бүгүнкү кыздар чүмкөнүп жүргөн хиджаб ошо элечектин жанагы эмеси, ээги менен, ээк жапмайы менен чогулуп туруп. Ал эми үстүндөгү кепини бул биздин энелердин өлүмгө даяр экендигин, кепинин башында алып жүргөн эл экендигин далилдеп турбайбы? Мындан өткөн диний эл болобу. Эгер айга, ташка сыйынган эл болгондо кепинин башына алып жүрмөк беле? Кепин эмне экендигин билмек эмес. Башында алып жүрмөк эмес. Ошондуктан тарыхты дагы буюрса келечекте жазыла турган тарыхтар, анык тарыхтар болсо керек деп ойлойм. Азыркы күндө деле чыныгы тарыхтар бар, бирок биз 70 жыл Советтардын учурунда жашаганда, ал капыр мамлекет өзү каалаган тарыхты бизге үйрөттү да. Өзүнө ыңгайлуу болгон тарыхты бизге үйрөттү. Ошондуктан биз ал тарыхтарды бүгүнкү күндө идеалдуу тарых деп эсептеп албашыбыз керек. Чыныгы тарых менимче издеген адам табат. Бизде байланышта дагы бир радио угуучу. Алло. Мыкты эртекке саламатсыздар бир жолу. Ошо мен Зульфиямын. Мен монда бир эмем бар да. Бул мен да майыпмын да көз боюнчачы. Мен бул азыркы убакта ошол мечетке барып намаз эметкеним, бул Куран окуган эми баарына үйрөнгүм келет да. Ошол мага монда бир мүмкүнчүлүк барбы же жокпу билбейм. Бул аял затта может бир айым барар, ошол мени жетелеп, ошол мечетке алып барган ушундай адам керек болуп атат да, кишичи. Зульфия, мына мен азыр анан эме, азыр апам ушул дагы эме эфирге чыгып ошо сизге сурообу, билбейм эмне айтайын деп атат да. Азыр Зульфия апаңыздан мурда сизден сурап коеюн. Эгер сыр болбосо, сиз телефонуңузду азыр эфирден жарыялай аласызбы? 48 44 05. 48 44 44 05. 0
кыл жүгүртүү дараметим деле, ээлеген ордум деле, мансабым деле бардык жогу 4 аялды багууга мүмкүнчүлүгүм бар экен. Мүмкүнчүлүгүм дегеним 4 аялдын күнүмдүк тамагын таап бере алат экенмин. Айткан иштерин кылып бере алат экенмин. Дагы ушу колуман келет экен. Анан муну жашыргым деле келген жок чындыгында. Кудай берген бир мүмкүнчүлүк бар. Балким эртең ал болбой калат. Но бүгүнкү күндө ушул мүмкүнчүлүгүм бар экен. Байланышта дагы бир радио кылчу. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Эме деп сурайын дегенде, мен турмушка чыккамда, анан Атыңыз ким? Айжан. Намазга жыгылайын деген. Бирок азыр мен боюмда бар да. Анан укканда ушу боюмда бар эмелерди эме этпейт депчи. Намазга жыгылганга болбойт деп ошону сурайын деген. Мен бул маселени чынын айтсам билбейт экенмин Айжан. Бирок мен боюнда бар энелерге бир кеңешим бар, эгер сага эме болсо. Сен азыр намазды жаттай бер, карындашым. Биринчиден эч качан зыян болбойт. Экинчиден сенин жүрөгүңдүн астында алып жүргөн түйүлдүккө Аллах субхану ва тааланын сага берген белегине азыртан Аллах субхану ва тааланын үнүн жеткир. Тагыраак айтканда Куранды көбүрөөк ук. Үнүн сенин балаң да уксун. Үйүңдө да Куран жаңырып турсун. Себеби бала эненин курсагынан Куранды угуп түшкөн болсо ал бала өтө ыймандуу. Ансыз деле алар ыймандуу төрөлөт. Бирок ата-энелер бузат да балдарды. Өзү балдар мусулман төрөлөт. Өзү негизи фитратында. Эми өзүңдүн кандай намаз окушка физиологиялык кандай бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүң бар аны билбейм. Ошондуктан менин жеке Муктубек Арстанбек катары бере турган кеңешим, бирок бул кеңешке байланып алба албетте. Сен сурап көр, билимдүүлөрдөн сурап көр. Менимче сен бүгүн Куранды окуп жаттап, ошо намазды жаттап турганың оңго. Анан аман эсен бошонуп алгандан кийин акырын Кудай насип эткен күнү намазыңды уланта бересиң же баштай бересиң. Бүгүнкү күндө азыр мүмкүнчүлүгүң бар, акырын жаттап, намаздын рукундарын, намаздын эрежелерин, бирок тарат алганга мүмкүнчүлүгүң болсо тарат менен жүр. Бирок бул менин гана кеңешим. Сен муну дагы текшерип көр. Балким намаз окуш, үйрөнүш азыр баштай берсең деле болот дегендер бардыр, ким билет. Мен бул маселеде бир аз караңгыраак экенмин, ошондуктан акылым жеткен ушул карындашым. Жанагы мусулманчылыкта мисалы жакын туугандарды өлсө бизде көп тиет го, жалабат болуп эмес боюнчачы. Анан биз 3 ай бою 1,5 жылга чейин көк көйнөк кийип, көк чогуу салгысында жүрөт да, биз ошол туурабы деп сурайын эле. Бул маселени дагы мен сизге туура же туура эмес деп айта албайм. Бирок мен бир гана сизге кеңешим бар. Сиз Курандан издеп көрүңүз, же болбосо молдодон сураңыз ушуну. Ушу Куранды жакшы билген такыба молдодон. Ошол жалабаттын казысы мисалы үчүн. Ошондон сураңыз. Биз 3 айга чейин азап күтөбүз, ушу туурабы? Биз көк кийебиз, ушу туурабы? Аш берип атабыз, ушу туурабы? Пайшамбилик кылып атабыз, ушу туурабы деп сурап көрүңүздөр. Куранда барбы деп сураңыздар. Туурабы десеңиз, балким молдолор туура деп коерат көч жегиси келгенде. Ушу Куранда барбы? Пайгамбар ушулар жөнүндө айтканбы деп сураңыздар. Эгер пайгамбар айткан десе, анда кылыш керек. Куранда бар десе, кана көрсөт деңиз, ошону окуп туруп, бар турбай деп турсаң кылыш керек. Эгер жок болсо, анда кылса күнөө болот. Ошон үчүн муну өтө абайлап, паланчы кылып атат, паланчы кийип атат деп эле кыла бербестен, илгертен ушулар кылып келиптир. Анан биз да ошентебиз дей бере турган болсок, бүгүнкү күндө бир өлүккө кеткен расходко бир мектеп турат. 4 классы бар мектеп бир өлүккө кеткен акчага тургузулат. Мен буга көзүм жетти. 4 классы бар бир мектеп куруп койсо болот экен. Эми ошондой мүмкүнчүлүктү биз өлүк менен кошуп көмүп салып атканыбыз, бул менимче бизге кечирилбей турган бир, муногу жашоодо эле кечирилбей турган бир ысырапкорчулук да. Байланышта радио кылчу. Алло. Алло, саламатсызбы Муктубек? Кудайга шүгүр, ким бу? Мен Калысордо жаңы кош имам хатибмин. Ким? Имам хатиб. Атыңыз? Үсөн. Үсөн эке, муна сизден сурайын. Муктубек. Азыр койдуңуз. Неме кылайын, азыр айтып коем. Жаңы суроолордучу. Телефон номерлерин алып калбайсың, бул жактан кичине неме кылып. Телефон номерлерин мен эфирден алганга уят да эми, ар кимдин телефонун бүт Кыргызстанга жарыялай берген. Молдоке. Анан сенден Муктубек. Сен кичине мына Беника жашап аткандар жөнүндө кичине мына через радио аркылуу айтып кетсең кандай болот? Мындай кылбайлы Үсөн эке, сиз имам хатиб экен. Сиз айтыңыз, мына мен сизге микрофон берейин, ошо Беника жөнүндө. Айтыңыз. Алла субхана таала Куранда келтиргенде аяттар бар да, бардыгы. Мына Беника жашап аткандар. Беника дегендер биздин тил менен айтканда ойноштор, ойноштор. Жок, ойноштор да энди. Алып үйүндө жашашып атпайбы? Нике кыйбастан. Нике кыйбастан. Ошолорго мен айтарым анау радио окуучуларга. Беника жашаган адамдар бул харам деп коет да, онун туулган бала харам болот. Себеби Куранда бул аныкталган да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде келтирилген бул нерсе.
Көрдүңүздөрбү? Бул нике кимге милдет? Мусулмандарга да туурабы? Мусулмандарга милдет. Алла субхана тааала бизге буйруган адам атадан бери жага. Көрдүңүздөрбү? Эгер ким мусулман болгон болсо, урматтуу радио угуучулар, сиздер никелешиңиздер деп атат. Ошондо никелешпесеңиздер, төрөлгөн бала дагы, бейнике төрөлгөн бала дагы арам деп атат, бул күнөө деп атат. Ошондуктан билбей, буга чейин нике эмне экендигин билбей келген болсоңуздар, Аллах субхана ва таала аны кечирет. Никеңиздерди кыйдырып кое бериңиздер. Ал анча деле оор нерсе эмес. Молдон чыгарасыздар, жакшы билген бирөөнү чыгарасыздар, 2-3 күбөнү чыгарасыздар. Алар ошо никенин шартын түшүндүрүп берет. Бул сиздердин жана Аллах субхана ва тааланын ортосундагы бири-бириңиздерге алган келишим болуп эсептелет. Туура айтамынбы сенеге? Албетте. Аллах разы болсун. Сиздердей кайраттуу имамдарды Аллах субхана ва таала биринчи мынау жашоосунда элди тил өтүүчүлөрдөн кылсын, жана акыретте албетте пайгамбарлардын катарында туруучулардан кылсын. Анткени имам болуш оңой эмес. Мен кээ бир имамдыкты талашкан молдолорго таң калам. Имам болуш оңой эмес. Ошол имамдын колуна карап турган үммөтүнүн, чакан коомунун бүт жоопкерчилиги имамдын мойнунда болот. Демек, урматтуу радио угуучулар, бизге берилген убакыт аягына келип калды окшойт. Бүгүнкү уктуруубузда биздин коомдун жүйөлүү маселелери болбосо да биздин руханий маселелерибиздин кыжаалат кылып жаткан же кубандырып жаткан жагдайларына кайрылууга аракет кылдык. Албетте сөз аягында Аллах субхана ва таала эли журтубузга тынчтык берген болсун, топуктук берген болсун, сабырдуулук берген болсун, чоңдорубузга иман жана топуктук берген болсун. Жумага чейин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Адам эмнеге жаралды? Жашоо эмнеден турат? Аалам кандай айланат? Ата-эне ким, жубай ким, бала ким? Атыл деген ким болуш керек? Мамлекет кандай түзүлөт? Саясат кандай жүргүзүлүш керек? Мунун баары тиричилик, суроолор көп, жообу да арбын. Кимдики туура, кантсе болот? Түшүнүк пикирден башталат, чогуу пикирлешели.